иса өмүркуловдун уулунун велосипедчен қызды сүзіп кеткені бойынша иш жабылды депутаттын айып кийин run silk rобот логотибин өзгөртө тұрған болды. Қырғыстандағы баардык райондордун акимдери ротация болды саламатсыздарбы Гүндін жаңылыктары менен биз он медиа порталының айтмакчы программасынан танышалыңыздар алыңыздар кызматта айпери иса өмүркуловдун уулунун велосипедчен кызды сүзүп кеткени боюнча иш жабылды жогорку кеңештин депутаты иса өмүркуловдун уулу азамат өмүркуловго карата ачылган сотко чейинки өндүрүш иши токтотулду бул тууралуу бишкек шаардык ички иштер башкармалыгынын маалымат кызматы кабарлады он алтынчы май күнү депутаттын уулу азамат өмүркуловтун токтоналиев көчөсү менен түштүк магистраль көчөлөрүнүн кесилишинен велосипедчен кызды сүзүп кеткени маалым болгон жабыркаган тараптың баш чай чайкалып тез жардам кызматы менен ооруканага жеткирилген бирок ал жетудан баш тарткан ал эми айдоочунун жол кырсык қатталған учурда мас абалында болгону анықталған. когда все мучаются поиском работы отпуск чиновника а тебе ведь родители работают на тебя айтмакчы жабырлануучу кат түрүндө азамат өмүркуловга карата эч кандай доосу жок экенин билдирген буга байланыштуу сотко чейинки өндүрүш иши жазык кодексинин жыйырма алтынчы беренесине ылайык жол кыймылынын эрежелерин бузгандыгы үчүн өмүркуловга жыйырма эки сом айып пул салынган айтмакчы депутаттын уулу буга чейин жол қырсығына себепчи болгон Мұны айта кетелі. анда эки миң он биринчи жылдын август айында бишкектин чыга беришиндеги айланма жолдо кырсык болуп үч киши көз жумган трагедия ошол учурда шаар мэри болуп турган иса өмүркуловдун баласы эркинен ажыратылган Депутаттың айыпты осынан кейін silk Кроват логативен өзгөртө тұрған болды. Жоғырғы депутаты исхак пирматов Қырғыстандағы эйлералық марафон дирекциясын coca cola компаниясынан Қырғыз Республикасындағы өкілчілігін сайтын іштеп чыққандарды жена ran Кроват логативен іштеп иштеп дизайнерлерді Қырғыстандың картасын бурмалады деп айыптады сильное заявление перматов жогорку кеңештин эл аралык иштер коргоо жана коопсуздук боюнча комитетинин төрагасы ал жогоруда аталган тараптар улуттук кызыкчылыкка каршы келген жалган маалыматтарды билсе да атайын логотипти иштеп чыгып колдонуп келишкенин айтууда кыргызстанда жайгашкан анклавдарды өлкө аймагынан сырткары анклав болбогондой көрсөтүшкөн бул жаңылыштык же байкоосуздан кеткен катачылыкка окшобойт тескерисинче Диверсиалок минус бул чындыкты атайылап бурмалоо көпчүлүккө жалган маалыматты визуалдык түрдө жайылтуу деп жазган перматов фейсбук баракчасына депутаттын айыптоосунан кийин ran roо логотипин өзгөртө турган болду түшкөн сунуштарды жана эскертүүлөрдү көңүлгө алуу менен биздин уюмдун логотиби өзгөртүлөт эл аралык марафон дирекциясы учурда бул маселе боюнча иштеп жатат бирок биздин команда он жылдан бери марафон өткөрүү менен алектенип өлкөлөрдү жана элдерди бириктирүү үчүн жакшы ниет койгонун белгилейбиз тескери оюбуз болгон эмес деп билдиришкен алар но это не точно шанхай кызматташтык уюмунун ранзе si roa эл аралык марафону он бешинчи майда ысык көлдө өткөн бардық райондордун акимдери ротация болды. президент садыр жапаровдун мамлекеттік жаңы кадр саясаты жөнінді жарлығына ағылайық. өлкөнүн бардық район башчылары орын алмашты айрымдары іштен бошотулду вот это поворот Президенттің расмий сайтына жарыяланган маалыматка ылайык мындай чечим коррупциялык тобокелдиктерди жоюу жергиликтүү администрация башчыларынын ішінде бей тараптықты қамсыз максатында мақсатында алынган алынған. Ағалайық, өзгөн районунун акими мурат раматов ысык көлдүн жети өгүз райондук администрациясынын башчысы болсо жети башчысы руслан маматкулов фанын ордуна барды буга чейін Атбашы башы районун жетектеп нурбек сатаров жалал абаддын ала акиме олып дайындалды Сатаровтың бошогон ордун емелбек абдыкадыров ээледи да мындай орун которуштуруу баардык райондордун акимдеринин ортосында жүрді. быйыл мартта мамлекеттик кадр кызматы район акимдерин мамлекеттик аттестациядан өткөргөн үч этаптан турган сынактын биринчи баскычында жетекчилердин ишмердиги иликтенип экинчи баскычында мыйзамдарды билүүгө жана жеке сапаттар боюнча компьютердик тест үчүнчү баскычы катары акимдер маектешүү менен өткөрүшкөн анан кантсин бечара жыйынтыгында нарын облусунан үч баткенден беш жалал абаддан жети ош облусунан төрт жана ысык көлдөн эки атка минер ээлеген кызмат ордуна ылайыктуу эмес деп табылган айтмакчы кыргызстанда төрт жүз токсон беш айыл өкмөт бар ушул жана башка жаңылыктарды биздин сайтыбыздан жана социалдык тармактардагы баракчаларыбыздан көрө аласыздар дарегибиз бизон чекит кйжи се кийинки чыгарылыштан амандашканга чейин